Кыштан бери бул жерде суу чыкпайт экен. Было же. Санитардык Это что коопсуздук. такое? Эмне болуп кетти? Мен февраль, март отпускада болдум, апрелде чыктым жумушка, апрелден баштап суу жок, ооба. Кыздар, кыштан бери бул жерде эмне деген көрүнүш? Кантип кыштан бери суусу жок отурсун? Сиз калп айтып атасызбы же кызматкер калп айтып атабы? Кызматкер туура эмес сүйлөп атат. Эмнеге ушул тарбиячылардын акысын жеп атасыңар деген суроо болуп атат. Карточкама 19 177 сом түштү. 11 миңди? 11 300 бердим, личный сал тапшырдым. Токтоңуз, токтоңуз, токтоңуз азыр. Сизди сурайм. Сиз директорго канча бердиңиздер? Ал личный сад жабылды деди, ошо менен 3000 бердим. Директорго 3000. Ким берет комментарий? Будем выяснять. Будем выяснять. Силер келип айтпайсыңарбы? Ушундай болуп атат деп. Гороного берем дейт да, сиздер билесиздер да. Гороного эмнеге берет экен? Бухгалтерге берем деп атыптыр го, Нургүл дегенге, сиздин бухгалтериңизге. 11 300, эме, 7900 сом түшүптүр өзү. Мен алам ал. Эмнеге сиз акча аласыз? Картасына түшкөн акчаны сиз эмне үчүн алып Музыкальный атасыз? руководительдин сааттарын бөлүп берем кыздарга, понимаете? Эже, бул На кандай болуп основании калат? вакансии. Ошондойго билим берүү мыйзамы жол береби? Ар бир воспитательга өзүнүн карточкасына түшүш керек. Медсестра мага сентябрдан баштапкы табелди колума карматып, мына голосовой да бар, эртең бүтүрүп алып кел деди. Мен муну мына бир күндө медсестранын табели менен муну жазып алып келдим. Окшош туруптур да. Бул подделка. Тергөөдө эмнени аныктадыңыздар, ал жак боюнча эмне маалыматыңыздар бар деп? Тергөөдө эчтеке жок, себеби кылмыш козголгон эмес же болбосо ЖУИ деп коет, ЖУИге эч кандай материал катталган эмес. Бүгүнкү күндө тергөөдө андай күнөөсү боюнча эч кандай эчтеке жок. Таза. Таза эми тергөө боюнча. Анча түшпөдү да. Канча? Түшпөдү. А по факту канча түштү? Айта бериңиз. Канча түштү? Өзүмдүн айлыгым эле түштү. Ошо канча? Өзүмдүн айлыгым. Өзүңүздүн айлыгыңыз бул жерде 28 000 деп атат. То есть Коркпой айтыңыз, канча? Майданалиев 8 күн келип атат. Санаңыз. Жок, бул жерде мына. 1-2 күн келип атат. Так, Айдаралиев, аха. Айдаралиев 2 күн келип атат. Силер мамлекеттен 8 күн келди деп туруп акча алып атасыңар. Аныңызга согласна мын. Эмнеге? Жок, азыр мына жерден эми явно. Билчү элеңиз муну? Жок. Буга ким күнөөлүү? Күнөөлүү директордун эми чечебиз. Сиздечи, сизде күнөө барбы? Эмнеден? Ушул боюнча. Мен текшерген эмес экенмин да муну. Демек, сизде да күнөө бар да, э? Косвенно. Прямой эмес. Прямой эмес. У меня не было Нелия, сизде да күнөө барбы? Ар бир родительдерге чалып. Косвенно текшерип көрөбүз. Анын питаниясына бизге эч ким арызданган эмес, ошентип акча алып атат. Жок, сиздерде күнөө барбы азыр бул боюнча? Бул боюнча текшербегенге кичине бар күнөө. Кичине, э? Сиздики да косвенно. Ошондой болот да. Азыр мен бошой албайм, обедтен кийин бошойм. Обедтен кийин бошойсуз, э? Обедтен кийин. Жакшы. Негизи кандай карайсыз? Президент абдан ушул чиновниктерди ошо отурбагыла, ошо кичине артыңарды көтөрүп иштегиле, элге чыккыла, жагдайларды жеринен чечкиле деп силерге кандай айтып атат да, ошолго кандай карайсыз эми сиз азыр? Мен туура эле карайм, бул жерде отурган убакыт деле жок.